Куранда аты аталган 25 пайгамбар. Биринчи бөлүк. Биринчиси Адам алейхиссалам, биринчи адам жана биринчи пайгамбар. Экинчиси Идрис алейхиссалам, сабырдуу, илимдүү пайгамбар. Үчүнчүсү Нух алейхиссалам, улуу топон суу окуясы менен белгилүү пайгамбар. Төртүнчүсү Худ алейхиссалам, Ад коомуна жиберилген. Бешинчиси Салих алейхиссалам, Самуд коомуна жиберилген. Алтынчысы Ибрахим алейхиссалам, Аллахтын досу, көптөгөн сыноолордон өткөн. Жетинчиси Лут алейхиссалам, адамзатка адеп ахлак сабагын үйрөткөн. Сегизинчиси Исмаил алейхиссалам, Ибрахим пайгамбардын уулу, курбандык окуясы менен белгилүү. Тогузунчусу Исхак алейхиссалам, Ибрахим алейхиссаламдын экинчи уулу. 10-су Якуб алейхиссалам, Исхак алейхиссаламдын уулу, Юсуф алейхиссаламдын атасы.